Бүгүн эл аралык таксисттердин күнү. Мына ошол майрамды майрамыңыздар менен деп да куттуктатабыз таксисттерди, чынында. Эми мына ушул туурасында да жакында таксисттерге байланыштуу десек болот, же болбосо автоунаага байланыштуу бизде жаңы долбоор ачылган отурат. Ооба, чындап урматтуу телекөрүүчүлөр, New TV телеканалынын жалпы көрөрмандары, жалпы кыргызстандыктар, бир гана биздин канал Кыргызстанда эмес, 50 мамлекетте жана ошол эле спутниктен кайсы жерден болсо да көрө аласыздар. Анан кийин долбоордун аты дагы сонун экен, э? Ооба. Сонун такси деген долбоор экен. Бул долбоор жөн гана сизге мындай шаң жолусом жакшы маанай тартуулабастан интеллектуалдык байлык ушундай баягы билүү жакты дагы өстүрө турган долбоордун бири экен. Конокторубузду анда тааныштыралы. Коноктор келди, урматтуу телекөрүүчүлөр, белгилүү журналисттер биздин студиябызга келди. Кудурет Тайчабаров жана Мирлан Дүйшөнбаев. Кош келиңиздер. Сау болуңуз, урматтуу. Биздин кесиптештер болуп атасыздар, э? Мына ушул долбоор жакынкы күндөрү чыкканы отурат. Идея каяктан келди эле, ушул туурасын айтып берсеңиз. Рахмат. Биринчиден ушу сиздер бизди чакырганыңыздарга ыраазычылык билдирип кетейин. Экинчиден, эгер уруксат берсеңер, кечээ бизде Кыргызстанда чоң Нооруз майрам белгиленди. Ушул Нооруз майрам менен жалпы кыргыз элин чын жүрөктөн куттуктап, ылайым эле ушул кечээге айтылган каалоо тилектер, жакшы ниеттер элибиздин кабыл болсун, Кыргызстаныбызда ушул жылы тынчшылык болсун, молчулук болсун. Кыргызстаныбыз бул жыл Кыргызстаныбыз үчүн, элибиз үчүн берекелүү, жемиштүү жылдардан болушун каалап кетем да. Ал эми сиз берген суроого жооп берсем, 2007 жылы ушу Кудурет экөөбүз бирге иштеп калдык, 2007 жылдары. Ошондо ага чейин Кудурет Москвада иштеп, анан ушул долбоор жөнүндө ал жакта ушундай долбоор бар экен, ошону дайыма көрүп билип, ушуну Кыргызстанда ишке ашырсам деген мындай ой менен жүрчү экен да. Анысын мага айтып, анан ошондон баштап биз бирге ашырсак деген жакшы бир максаттарды коюп тилек кылып калдык да. Анан ошол 2010 жылы анау буюрса ишке ашырат, ишке ашырабыз деп аткан маалда, өзүңөр билесиңер, 2010 жылы өлкөдө чоң бир саясий өзгөрүүлөр болуп кетип, ошо менен бул долбоор ишке ашуусу токтоп калган да. Ошо менен анан кийин ар бир нерсенин өзүнүн убакыты сааты болот экен. Ошондон келип мынакей ушул мынакей буюрса аз калды, ушул ишке ашырайын деп атабыз да. Жакшы. Долбоорду даяр кылып, сценарийлерин түзүп, бардыгын машиналардан бери, автоунаалардан бери даярдап келдиңиздер. Долбоор даяр болчу. Эмне үчүн New TV каналын тандап алдыңыздар? Кудурет мырза. Эми азыр Кыргызстанда сценарий өткөндөн бери жеке каналдар көбөйүп кетпедиби? Анан биз ар бирин мындай немесин карадык да, максатын, мүмкүнчүлүктөрүн, анын ички каалоосун карадык да. Мисалы, көп эле каналдар азыр кино коюп коюшат, музыка коюп коюшат, эптеп эле реклама менен мындай акча табуунун максат коюп атышат да. Ал эми мындай элге кызыктырып, эфирин толуктап, мындай бүт тармактан камтыган жагынан карап көрсөм, New TV'нин аракеттери аябай күчтүү экен да. Анан коллективинде дагы ар бир каналда күчтүү жаш инсандарды чогултуптур. Жетекчиси дагы көп кызматтарда жетекчиликтерди көргөн, баардык тармакты көргөн адам. Анан ошол мүмкүнчүлүктөрүн карап көрсөм, өзүнүн кыргызча, орусча новостной каналда коллективи бар. Спортту да көрсөтүп атат, түз эфирлер болуп атат. Анан таңкы маанайда кечки берүүлөрү да болот. Андан ушул New TV каналы менен иштешели. Эми өнүгүүгө аракет кылгандар менен чогуу бир багытташ болсок жылыш болот деген максатта ушул кайрылып көрдүк, сунуштап. Нурлан майке сразу эле жактырып иштешели балдар. Бирок менин бир шартым бар, ушу көп убакка чейин иштешебиз деп койду. Анан бул бизге тескерисинче мындай дем күч бере турган сөз болду да. Анан ошентип иштеше баштадык. Жакшы. Сонун такси деп аталышы эмне болот? Бул сонун деп атасыздар. Азыр бир аз эфирден сыркарда сүйлөшүп кеттик. Ошону сиздердин оозуңуздардан биздин телекөрүүчүлөр укса. Эми сонун деген кыргызда сөз бар да, көп суроого жооп да. Кандайсың сен, сонун экен деп. Анан эми биздин долбоор мындай да, мисалы тарифтери башка кызматтар менен бирдей эле да. Эми ошол эле акчага сен бир кызыктуу оюн менен жетип аласың, акча утуп алсаң болот. Андан сырткары ал акчанын белгилүү бир пайызы кайрымдуулукка кетет. Биз жана долбоор алдыда сөз кылып кетебиз, Бишкекти жашылдандырууга кетет, мындай жакшы иштерге кетет да. Бүт жагынан сонун да, эми жаман жагы жок да. Негизги максат элге кызмат кылуу болгондуктан анан сонун деп атап койдук. Кызматтын аты дагы, берүүнүн аты да сонун таксидан калды. Анан мындай айтып кетсеңиздер, мисалы сонун деп айтып атасыздар, анан кадимкидей эле такси чакырганда чакырышат, э?
Шарттарын айтып берсеңиздер. Элдердин баарды эскерте кетели, жакында бул долбоор чыгат. Балким сиздер дагы сонун таксиге баягы тапшырык бере турган болсо, дароо ошол биздин машина барып калышы мүмкүн дагы, сиздер биздин оюнга толук катышып калышыңыздар мүмкүн. Ушул шарттар туурасында. Эгерде ошол күнү оң кутуңуздан турса деп тамашалап кетели. Шарттарын айтып берсеңиз, кантип катышып калса болот? Сонун таксиде кудурет эмне үчүн сонун такси дегенге кичине кошумчалап кетейин. Мисалы үчүн чын эле сонун деген аябай кыргызда жакшы сөз. Сонун такси деп ат эле айтып тургандай, ат эле эмес, баягы өзү чын менен эле ошо көрсөткөн кызмат аркылуу сонун болсун деп, ошол сонун таксиге тапшырык тапшыруу менен анын кардары болуу менен ошол теле долбоорго катышуу менен ал жерден өзүнө сонун маанай тартууласа, сонун маанайды камсыз кылса ошол кардар, анан ошол таксиден чыккандан кийин чын эле сонун такси экен дей турган болсо деген максат мына ушундай кылдык да. Ал эми шарттары жөнүндө айтсак, бул эми кадимкидей эле сонун такси элдер тапшырык берсе, бизде компьютердик база болот, ошол жерде ким кайсыл кардар көп тапшырык тапшырып атат, кайсыл кардар көп тапшырык тапшырса, ошонун ошол теле долбоорго, сонун такси теле долбооруна катышуу мүмкүнчүлүгү көбөйө берет да. Көбөйө берет, автоматтык түрдө көбөйө берет. Ошондуктан андан сырткары биздин атайын ушул ошого ылайыкталган автоунаабыз шаардын ичин аралап жүрүп, андан кийин атайын чыгат, анан кол көтөргөн ошол маалда кол көтөрүп токтотуп калган кардарлар дагы ошол теле долбоорунун катышуусу боло берет. Ал катышкандан кийин автоматтык түрдө ага айтылат ушул теле долбоорунун катышуусу болуп атканын, анан кийин 15 суроо берилет, суроолор берилет, суроолорго жардамдар болот, анан кийин суроолор башында оорураак, жеңилирээк суроолор, андан кийин оорураак суроолор, ошол суроолорго жооп бергенине жараша өзүнүн баягы орусча айтканда круг озоруна, билим деңгээлине, ой чабытына жараша суроолорго жооп берсе байкелүү байгелер утат. Байгелер эмне болушу мүмкүн? Акчалай жана акчалай эмес байгелер, кандайдыр бир иш чараларга, концерттерге билеттер, ар кандай болушу мүмкүн да, бул жалаң гана баягы акча менен чектелбейт да, ушундай. Демекки жетчү жерине дагы бекер жетет э? Албетте, берүүнүн алкагында баары машина жүрүш керек да, анан биз жөн эле бензин коротөрбөй ошол пайдалуу болсун деп ошол кишинин барчу жерине жеткиребиз. Ал эми жана кандай катышуу шарттарын толуктап айтып кетсем, сонун такси KG деген сайт азыр иштеп атат, ошол жака кирип номерлер менен таанышса болот. Кадимкидей эле башка мындай өнүккөн өлкөлөрдөгү кызматтар сыяктуу эле бизди телефондон приложениянын көчүрүп алса болот, кыска номерлерге чалса болот, шаардык телефондон чалса болот, бүт диспетчерлер. Кыска номери кайсыл номер? Кыска номери 5655 деген, эми азыр ишке кирип элек, буюрса жакында иштей баштайт. Ал эми приложенияны азыр эле көчүрүп алса болот да телефондорго. Play Market App Store'го кирип туруп эле сонун такси десе чыгат. Демек кадимкидей эле диспетчерлер иштейт, кадимкидей такси кызматындай түшкөнүңдөн кийин 40 сом, калганы ар бир километрине эсептеле тургандай эле такси болот. А бирок сиздердин бул баягы суроого жооп кылып, же болбосо суроо бере турганга бир кардар түшүп алышы мүмкүн, ошондой болот абы? Албетте, биз ошол жана программа көрсөтүп турат да, кайсы кардар, кайсы номер, канча жолу заказ берген. Ошол жакта рейтинги чыгып калат, эң көп заказ бергендер үстүнө чыгып калат да. Биз ошол жактан эле тандап туруп эле сиз биздин туруктуу кызматты колдонот экенсиз, сизди берүүгө тартабыз, макулсузбу деп туруп эле тартабыз. Анан дагы өзгөчөлүгү бизде жана чет өлкөлүк варианттарынан өзгөчөлүгү бизде эки алып баруучу бар. Алар алмашып турат, кээде белгилүү адамдар алып баруучу болуп калышы мүмкүн, кээде белгилүү адамдар оюнчу болуп калышы мүмкүн. Биз актерлорду, ырчыларды, спортчуларды, депутат, министр жада калса чоң чоң жетекчилерди тарталы деп атабыз. Бул максат элди мындай билим алууга, круг озорун кеңейтүүгө жардам берет деп ойлойбуз да. Андан сырткары сонун деген мааниси айдоочулар, таксисттер үчүн дагы сонун шарттар бар. Мисалы башкалар акчасын алып эле эптеп өзүн неме кылып атпайбы, а биз аларга дагы да стимул беребиз. Ай сайын 30,000 бонус айдоочуларга, көп заказ алгандарга берилет. Андан сырткары жылдын аягында ушул сонун такси кези деген сайтта маалымат бар. Машина ойнотулат да ошо айдоочулар үчүнчү, көп заказ алгандар арасында ойнотулат. Демек таксисттерге жакшы мүмкүнчүлүк да түзүлөт экен. Анда азыр ушул долбоор туурасында кыска видеону көрүп алалы, таанышалы, анан кийин көрүшөбүз. Кыргызстан YouTube каналына жаңы долбоор, менин жанымда кесиптешим Арсен Султан. Урматтуу телекөрүүчүлөр, эми буга чейин New TV Show программасында болсок, эми силерге жаңы долбоорду тартуулайбыз. Артыбызда турган автоунаа бул акчалуу. Бул жакка отурган адам акчасы менен чыгат же билими менен чыгат.
Ал эми достор, урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү алгачкы оюнубузга биз азыр шаар тургундарынан сунуштар көрөлүк. Алар матчтун мээси биз автоунаабызга киргизип, алар менен оюндарды баштайбыз. Жүрүңүздөр. Үчүнчү суроо. Кайсыга байланыштуу ойлойсуздар? Кыргызстан боюнча бар эмес оюн. Албетте туура эмес, биз азыр дарыгерлер боюнча сүйлөшөбүз. Алло, доча, анан бир суроо берип атышат, мен кыйналып атам, жооп берип коесуңбу? Мага тиешелүү, бирок эл колдонгон нерсе экен. Бирок башкалар колдонгон нерсе. Бирок башкалар колдонгон нерсе, бул эмне болушу мүмкүн? Мен өзүмдүн атым. Эмоцияңыз бир жака чейин чыкты го да? Ооба, сүлүктү, сүлүктү, эстей коюп атты. Акчалар чачылып кетпесин. Беке менен кармайбыз. Курам сарсаны болбогула. Сиз деле жообун көпкө ойлонуп табышты. Табышты деп айтып салдым э, туура жоопту табышты. Сүлүктү, колчолор болсун. Кутуктайбыз, кутуктайбыз. Мына, сонун, эмесе биздин азыркы 300 сомубузду беребиз. Мен бөлүшөсүзбү? Албетте, тең жүргөн теңирим сүйүп тур дейт. Утушуңуздукуна караганда айтыңыздага бир балмузду алып берип элесиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз жаңы эле эки жеңүүчүбүздү аныктадык. Биздин автоунаабызга отуруп, мынакей акчалай сыйлыктар менен чыгышты. Менимче, жүзүнөн бир гана кубанычты көрө алдык. Биздин берүүлөрдү албетте. Ал эми биздин берүүлөрдү YouTube каналынан жана интернет баракчаларынан көрсөңүздөр болот. Эгер сиздер да ушундай жеңүүчү болгуңуздар келсе же биздин берүүгө жөн эле катышуучу болуп акча өзүңүздүн күчүңүздү сынагыңыз келсе, анда биздин берүүлөрдү күтүңүздөр. Биз шарттарын ошол жактан кабарлайбыз. Ооба, силер менен көрүшкөнчө бар болуңуздар, аман болуңуздар. Биз сиздерди буюрса ала кетебиз. Мына ушундай алгачкы катышуучулар болуптур э. Анан аябай кыйналыптыр э. Аябай кыйналып атам дептир. Акчасын утуп алыптыр. 15 суроо болот экен э. 15 суроону утуп алса канча сом утуп алат? Бизде 3 татаалдыкта суроо бар. Биринчи беши аябай оңой суроолор. Мисалы кечеги чыгарышта биринчи суроо бизде любой жумуш гимн менен башталат эмеспи? Ошол суроону берди. Кыргызстанда эң көп жаңырган ыр кайсы десек, алар ар кайсы белгилүү ырларды айтат да. Анан кийин сиз негизи патриот адамсызбы десе, май ата гимн эмеспи деп коет. Ошол сыяктуу оңой эле суроолор. 5 суроо алар 100 сомдон бааланат. Анан кийинки 5 суроо орто татаалдыктагы суроолор да. Алар 200 сомдон бааланат. Андан кийинки 5 суроо ар бири 300 сомдон бааланат. Ошентип где то 3000 сом утса болот, 15 суроого так жооп берсечи. Анан супер оюн деген бар, бир суроо беребиз 4 жообу мененчи. Анын бирөөсү туура да. Эгер туура жооп берсе, ал эки эсе көбөйтүлөт тапкан акчасычы. Ал жерде 3000 сомго жетпей да калышы мүмкүн, себеби бир жолу ката жооп бергенге мүмкүнчүлүгү бар да, бир жолу экинчи өмүр деген жеңилдик бар да. Андан сырткары каалаган адамына телефон чалса болот. Анан машинаны токтотуп көчөдөгү элдерден жардам сураса болот, суроого жооп билипчи. Андан сырткары баштамганы сураса болот да, туура жооптун. Мисалы кечеги чыгарылышта Кыргызстандагы эң калкынын саны аз деген суроо болду да. Анан катышуучуларыбыз аябай район, катышуучуларыбыз аябай талашып өкү. Анан элден сурайлы деп ошол жерге токтогон жерде гаишниктерден башка эл жок экен да. Анан тигилерге камера менен барса алар коркуп, жумушка байланыштуу эмес, жооп берип коюңуз деп анан гаишниктер менен отуруп алып санашты да. Так эң аз область бул Нарын. Нарын. Нарынга барганда ат башыда эл бар болчу, жарымы Бишкекте жүрөт. Анан тигил бул деп туруп, Актала районунда вообще үйлөр бош калган деп туруп, Актала деп жооп беришти да. Ушундай мындай күлкүлүү анан логикалык жактан туура жооптор да чыгып кетти да кечечи. Демек даярданып туруп ошол таксиге эгерде мен туш болуп кала турган болсо мен да акча утуп алайын деп балким коомчулук бир аз окуп үйрөнө баштайт э. Албетте биз аз башында суроолорду өтө кыйнаган жокпуз. Кече 3 оюн болду, 3-өндө тең оюнчулар бирөөсү 11-ге жетти, бирөөсү 14-ке жетти, бирөөсү супер оюнду утуп алды да. Акчаны утуп кетишти. Демек ардактуу телекөрүүчүлөр, бир гана такси кызматына отуруп үйүңүзгө жетип алганыңыз болбосо ошол эле учурда акча да утуп кетүү мүмкүнчүлүгү бар экен. Мындан ары New TV каналын жакында көрүп туруңуздар, кайсы күнү экенин айтпайбыз. Эң эскиси биздин каналды көрүп турсаңыз, мына ушул долбоор сонун такси долбоору жакында чыгат э. Бир гана New TV телеканалында урматтуу телекөрүүчүлөр, ал нерсени да унутпаңыздар.
сонун долбоор жана жөн гана сиздин манайыңызды көтөрө турган эмес, жана жогоруда айткандай билим деңгээлиңиз дагы жогорулата турган долбоорлордун бири экен. Сиздерге ыраазычылык, сонун долбоор болсун чындыгында, элдерге дагы акчалай эле ошол эле учурда көпчүлүк көрүп отурган көрүүчү көп нерсени үйрөнүп алууга мүмкүнчүлүк болот экен. Ыраазычылык сиздерге. Сиздерге да рахмат. Келип бергениңизге чоң рахмат айталы. Ал эми биз телекөзчүлөр менен бир аздан кийин жалгабыз.